Жай мезгили бүтүп, күз мезгили келип калды. Мына агабызды карагыла эми. Жайда баягы чөптөгүдөй отурат го, чөптөгүдөй. Ага, ушул элесизби? Керемет. Кыргыздан айланып атат, караңыздар. Мотору кандай эми, ага? Мотор май жейт, түтөбөйт. Өзүңүзгө окшош. Койго көз салып, жан баштап жаткан сонунда дейт. Кыргыз ушинтип эле жатып эле жүрсөк, гана жатканга дагы жеткирсин Кудайым. Ассалому алейкум. Амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 8 октябрь. Күз айынын экинчи айынын 8 күнүндө турабыз. Бул да болсо Аллах Тааланын берген ырыскысы, жакшы мүмкүнчүлүгү десек болот. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн сиздер менен мен Портер бирлердин баасы кандай болуп атат? Тереңирээк сураштырып, сурап, бааларын билип бергенге аракет кылам. Анда эмесе биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Алгачкы эле портерлерден баштайлы. Мына ол алдында турган ак портерден баштайлы. 722 менен. 2002 жылкы экен. 2.5 кыймылдаткычтын көлөмү. 9-10 литр расход кылат дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур. Баасын азыр сурап билели. Сырткы көрүнүшүн бир сере көргөзөйүн. Кош дөңгөлөктүү, арткы тарткычы. Жүк жүктөөчү жайы. Краскаланып тур, ага. Жок, родной краска. Өзүнүкүбү? Борт кылынган. Нарашка гана жасалып тур да ушул, а? Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Ага, баасын канча деп атасыз мунун? 700. 700 миңби? Тоголок. Же кеми барбы? Аз маз кеми бар. Спальный бар экен. Потолок жакшы. Мына, лобовой дагы жакшы. 700 миңден кеми бар. Аз маз кеми бар экен. Телефон номерлерине байланыша бересиздер. Жакса чалып аласыздар. Биз кийинки портерлерге да өтөлү. Бул жактан дагы бир окшош эле портер. Бирди. 2003 жылы, 2.5. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы болсо 740 миң дейт. Караңыздарчы. Мына. Кош дөңгөлөктүү бул дагы. Артка жүк жүктөөчү жайы, ички салон. Ассалому алейкум, ага. Кимден экен портер? Портер болуп. Ассалому алейкум. Жакшысыздарбы? 740 миң. Жок, сизденби? Жок, сизди тартпайм. 740 миң. 740 миң. Кеми бар бага? Аз маз кеми бар. Спальный бар экен. Лобовой таза, ички көрүнүштөрү ооба. Ошол номерлерге чалышат, байланышасыздар. Кеми бар да? Кеми бар. Байланышыңыздар. Кийинки портерлерге да өтөлү. Карап бир катар кете берели. Буюрса, бүгүнкү чыгарылышта портер экилерди дагы тартабыз. Кудайым өмүр берсе, ден соолук берсе, ниет кылып туралы. Азыр могул портер бирлерди уруп кете берели чекеден. 2002 жылы, 2.5, телефон номерлери турат. Бул агабыздын портери канча болду экен, көрөлү азыр. Мына. Кош дөңгөлөктүү бул дагы. Краска өзүнүкү, жасалган эмес. Ассалому алейкум, ага. Алейкум ассалам. Жакшысыңарбы? Портер канча болду? 750 кеми бар. 750? Ооба. Канча кеми бар? Сурай. Түшүп бересиңерби? Ha, түшүп бересиң. Спальный бар экен. Карап көрөсүздөр. Баасы жаккан болсо байланышып чалып ала бересиздер. Биз кийинки портерлерге өтөлү. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн 8 октябрда мына бул портер сатылыптыр. 405 миңге. Көрдүңүздөрбү? Спальный жок экен. Арткы дөңгөлөктөрдү кош дөңгөлөк экен. Мына сырткы көрүнүшүн мындай тартып коеюн. Ички салондарын да бир сыйра көргөзүп коеюн. Мына ушундай баага кетиптир. Азыракта биз келердин алдында сатылыптыр да. Ошентсе да сиздерге тартып көргөзүп коеюн. Портер сатылып атканы, алып атканы барбы деп каласыздар го. Мына сатылып аткандары бар экен, алып аткандар бар экен. Бул жакта агабыз наракка өтүп кетти. Көрдүңүздөрбү? Дагы да болсо ушундай портерлерди тартып чыгарабыз. Мындан жакшыларын дагы тартып чыгарганга аракет кылабыз. Карап туруңуздар. Урматтуу көрөрмандар, бул портерди карап көрүңүздөр. 2000 жылкы, кыймылдаткычтын көлөмү 2.6. Телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп кетейин. Кош дөңгөлөктүү, арткы тарткычы. Өзүнүн родной краскасы. Жана ушундай эле ички салонун бир сыйра көргөзөлү. Спальный жок. Лобовой таза. Ички салону жакшы. Кандай дейсиз? Разрешение бар дейт бардыгына. Канча мунун баасы? 570. 570 дейт. Кеми бар да андан дагы? А бул портер да ушул бир ээсине таандык экен. 2001 бул. 26. Телефон номерлери жазылып турат. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонун көргөзүп коелу. Моторлору кандай булардын? Спальный бар экен э бунун, э? Лобовой да таза экен. Баасы канча бунун? 670 болот. 670 боло турганыбы же кеми барбы? 670 дейт, кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр, жакшы аласыздар э. А бул Порттер жаккан болсо аласыздар. 2001. Баасын 560 миң дейт. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Кош дөңгөлөгү бар. Арткы тарткычы. Жана ошондой эле спальный дагы бар экен. Көрдүңүздөрбү? Менин оюм боюнча 500дөргө сүйлөшсөңүздөр болсо керек. 560 миң деп коюптур. Базар баасы дейм. Аларманды дагы, сатарманды дагы айткан болбойт. Экөө биригип баалашышат. Көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Жылы канча экен мунун, шеф? 2000? 2000 жылкы экен. Баасы канча? 850 миң. Охо. Резке келет эле, 850 миң көтөрүлүп кетти. Борттору бийиктен экен. Ички салону таза, спальный бар. Көрдүңүздөрбү? Кеми бар да, шеф? Агабыздыкын да карап көрүңүздөр, жакшы аласыздар. А бул Портерди да көрүңүздөр. 98-жылкы. Баасы болсо 570 миң дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Кош дөңгөлөктүү, нарашкасы бар экен. Ички салонун көргөзө кетейин. Спальный бар мына. Ушундай деңгээлде. Абалы. Ага, боло турган баасы канча болот мындай? Сүйлөшө турган, келише турган баасы. 520. 520га бересизби? Келсе. 520 миңге келсе берет экен. Көрдүңүздөр, э? Чалып байланышыңыздар, жакшы аласыздар. Бул Портерди да көрөлү. 2007, 25. Телефон номерлери жазылып турат. Агабыз ичинде жатат, баягы сөз бар го. Жайылган койго көз салып, жан баштап жаткан сонунда дейт. Кыргыз ушинтип эле жатып эле жүрсөк э гана. Жатканга дагы жеткирсин Кудайым. Иштерди жасап коюп, эмгекти кылып коюп, анан дем ала берели. Односкатный экен, арткы дөңгөлөгү. Мына ушундай деңгээлде, көрдүңүздөр, жүк жүктөөчү жайы. Мал салга дагы ыңгайланыштырылыптыр. Ички салонун бир сире көргөзүп коеюн. Ага, жата бербейсизби? Ассалам алейкум, жакшысызбы? Портерди канча деп атасыз, ага? Спальный жок экен, а? Спальный жок, 550 деп атабыз. 550 деп атасызбы? Кеми барбы? Кеми бар. Канча? 500 деп, 500гө беребиз. 500 деп атам, 500гө берем деп. Агабыз 500гө берет экен. Караңыздар, байланышып көрөсүздөр. Тенти дагы бар. А, тент дагы барбы? Тент дагы бар экен. Мотору кандай, ага? Мотору таза. Канча убакыт миндиңиз? 4 ай. 4 ай миндиңизби? 4 ай миниптир, тент бар экен үстүндө. Жакса байланышыңыздар, 500 миңге берем дейт баасы. Чалыңыздар, алыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерди да карап көрөлү. Жакса байланышасыздар. Менин билишиме караганда бул өткөнкү жумада дагы түшкөн Портер. Менин оюм боюнча да. Адашып калсам, жаңылышсам кечирим сурайм. 99-жылкы, 2.5. Баасы 500 миң. Ошол эле Портер болуш керек. Алдында дагы резерв бар мына. Жүктү көбүрөөк алат эми башка Портерлерге салыштырмалуу. Бул атайын жүккө ыңгайланышкан. Ички салонун дагы бир сире көргөзүп коеюн. Спальный жок экен. Баасы 500 миң дептир. 450гө же болсун 499 миңге берсе керек. Сурап көрүңүздөр. Жакса чалып аласыздар. А бул Портерди да көрүңүздөр. 2001 жылы. 2.6, 8, 9 литр, 10 литр расход кылат экен. Телефон номерлери жазылып турат. Жай мезгили бүтүп, күз мезгили келип калды. Мына агабызды карагыла эми. Жайда баягы чөптөгүдөй отурат го, чөптөгүдөй. Ага, ушу элесизби? Керемет. Кыргыздан айланып атат, караңыздарчы. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ысып атабыз деп коет дагы. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коелу. Лобовой таза экен, үстүңкү дагы потолоктору жакшы. Спальный бар. Мына. Көрдүңүздөрбү? Негизги ички абалы жакшы. Портердин мотору кандай эми, ага? Мотор май жейт, түтөбөйт. Өзүңүзгө окшош. Баасы канча болот эми боло турганы? Сүйлөшөбүз, 700. 700 деп атасыз. 700 деп атыптыр. Кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Дагы чакса, чалса же болбосо байланышсаңыздар, толук баасын айтат, сүйлөшөсүздөр мына номерлерге чалып. А бул абабыздын дагы порттерин көрөлү. Жылы 2003 экен. 2.6, телефон номерлери жазылбаптыр. Азыр сурап берем. Кош дөңгөлөктүү, жүк жайы мына ушундай деңгээлде. Салонун көргөзөйүн. Лобовой таптаза. Потолок сонун, чырс чырс. Спальный дагы сонун. Аба, кандайсыз? Амансызбы? Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Аба, канча деп атасыз портерди? Эгеси 12 тууду. 650 дейт. 650 деп атабы? 650 миң деп атыптыр. Телефон номерлерин билесизби? Жок. Билбейсизби? 650 миң деп атыптыр. Абабыздыкы эмес экен, бирок абабыз айтып койду, жакшы кечи. Көрдүңүздөр, э? Баасын. Кээ бирлери баасын дагы айтпай коет. Жакса, байланышасыздар мында. Биз кийинки портерлерди да көрөлү. Бул жактан бул портерди да карап өтөлү. 2001 жылы, 2.5. Баасы 670 миң сом. Мынакей. Кош дөңгөлөктүү. Жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Борту бийиктен экен. Спальный бар. Ассалому алейкум, ага, кандайсыздар? Баасы канча болду экен, агай, портердин? Ке, ассалому алейкум. 670 деп атабыз. 670? Кеми бар да? Ким бар? Мотордун абалы кандай? Мотор жакшы, привозной, басылган. Привозной. Канча убакыт болуп калды? Басылганына бир 3 ай болуп калды. 3 ай болуп туруп, привозной мотор экен. 670 миң деп атыптыр. Кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр, э? Жаккан баасы ушул экен, койгон баасы. Эгерде сиздерге жаккан болсо же болбосо, срочный сатылат экен. Срочный сурасаңыздар, срочный эле берет экен. Кеми барды жакшы эле кылып бересиздер да? Жакшы эле. 560ка сурап атат. Канчага? 560ка сурап атат. Демек, тоголокторго сураса, ойлонуп көрүшүңүз мүмкүн экен, э? 600дөргө сурап көрүңүздөр. Жакшы эле баа болгудай. Урматтуу көрөрмандар, бул портерди да көрүңүздөр. 2000 жылкы, 2.5, телефон номерлери турат. Расход 8 литр дейт, аз го? Жакшы окшойт. Кош дөңгөлөктүү. Мына ушундай деңгээлде жасалган. Нарашкасы. Олорун кооздойсуздар го, ага, же өзүңүз жасадыңызбы, же ушундай келгенби сизге? Ушундай келген. А, ушундай келген. Канча убакыт миндиңиз? Жарым жыл болуп калды мингенине. 6 ай миниптир. Лобойлору, бул жактары таптаза. Спальный жок экен. Мотор, коробка, Мына. ходовой баары. Музыканы коюп алып зыңкылдатып жүрө берет экенсиздер. Баардыгы жакшы дейт. Баасын канча дедиңиз? 600 кеми бар. 600 кеми бар. 600 миң кеми бар дейт агабыз. Сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар, байланышыңыздар. Бул абабыздын дагы портерин тарталы. 2003 жылы. 2.6. Телефон номерлери жазылып турат. 2003 экен. Жылы кымбатыраак, баасы кымбатыраак болсо керек мунун. Мына. Көрөлүчү, азыр сурап көрөбүз өзүн. Ассалому алейкум, ага. Жакшысызбы? Портерди канча дедиңиз? 850 деп атам. 850 миң деп атасызбы? Кеми бар? Кем бар? Лобойлору таптаза экен, баардыгы диагноз сонун экен. Спальный бар экен. Мотору кандай, ага? Тартыштары зыңкпы? Ошондо баасын канча көрө турган болдуңуз? Болгону 800 миң дейт. 800 миңге берет экен. Чалыңыздар, сүйлөшүп көрөсүздөр. Жакшы эле ала бересиздер. Мына көрдүңүздөр портерди. Мына портерди да көрүңүздөр. 2001 экен. Телефон номерлерин жазып коюптур. 2.6 экен. Азыр баасын сурайбыз бул жакта. Кош дөңгөлөктүү. Жүк жүктөөчү жайын көрдүңүздөр, э, урматтуу көрөрмандар. Борту узунураак, кичинекей. Салонун бир сыйра көргөзүп коелу. Эшик тийбейби? Спальный жок экен. Лобовой кичине трещиналар бар. Баасы канча дедиңиз, ага? 600. 600. Кеми канча болот, ага? Сүйлөшөбүз. Моторлору кандай абалы? Жакшы дейт агабыз. 600 миң экен. Сурап көрөсүздөр, баасы жаккан болсо чалып байланышасыздар. А бул портерди да көрүңүздөр. 2003, 2.5. Баасы 700 миң сом дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Срочно сатылат экен. Алып коюңуздар. Кош дөңгөлөктүү. Наракасынын үстүнө жүктөп коюптур. Мотор жакшы. Мотору жакшы дейт. Ички салонун көрөлү. Лобойлору таза экен. Ага, жакшысызбы? Шүгүр, рахмат. Спальный дагы бар экен, ички салону мыкты деңгээлде. Ага, баасы боло турганы канча болот? Боло турганы, чалышса, сүйлөшөбүз. Дагы айтып берем. Кемитип берет экен агабыздыкын. Көрүңүздөр, могу номерлерге чалып, байланышып, жакшы, жылы дагы жаңы экен, сүйлөшсөңүздөр, алсаңыздар болот. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, 460 миңге бүгүн, азыркы убакытта сатылды. Мына, аябай кандай сонун, көрсөңүздөр болот. Мыктылыгын караңыздар. Односкатный экен, спальный жок, бирок абалы жакшы. Карасаңыздар, 2007 экен жылы. Сиздерге дагы ушундай портерлер алуу буйрусун. Ар бир портерди самап жүргөн агалар, байкелер, баардыгыңыздар портер алып, максатыңыздарга жетиңиздер, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Урматтуу көрөрмандар, эгерде сиздер издеген портерлерди мен тартып чыгарган болсом, сиздер портерлер алган болсоңуздар, ала электер болсо, эми ала турган болсо, ийгиликтерге жетиңиздер, ишиңиздер ишмердүү болсун, жакшы болсун. Мен болсо жыйынтыктай берейин. Эми базарда 8-октябрга карата чыгарылышта бүт баардык портер бирлерди тартып чыгарганга аракет кылдым. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Бизди колдоп, «Тез жарыя каналы» деп жаза кетиңиздер, класс, комментарий сөзсүз түрдө калтырыңыздар, мага жакты белгисин сөзсүз калтырыңыздар. Анан ушул видеолорду таратып коюңуздар, группаларга, башка жактарга дагы жөнөтүп койсоңуздар болот. Агаларыбыз портер ала тургандар портердин баасы бүгүнкү карата чыгарылышта кандай болуп атат, толук маалымат болсун. Дагы бир жолу ассалому алейкум, көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Тез жарыя каналы.